Достор, 450 000 сомго үч бөлмө сатылат. Мына, килемдерден бери салган, терезелер болсо панорамный, электр чубалдар тартылган, терезелери пластик, кардардын тандоосуна жараша сонун болуп бүткөн. Эшиктердин баардыгы коюлган. Бул жагы болсо экинчи бөлмөсү. Вытяжкалар коюлган. Мынакей, эшиктерден бери кардардын тандоосуна жараша. Бул экинчи бөлмө. Каала ашкана кылып койсоңуз болот. Мына жагын бөлүп, текчелерди коюп, кааласаңыз, балдардын бөлмөсү. Бул үчүнчү бөлмөсү. Ар бир бөлмөгө вытяжка коюлган. Бул өзү контейнер 8ге 2,40. Терезелер кардардын тандоосуна жараша. Мына жагын жаап да көрсөтүп коеюн сиздерге. Ох, мына килем бир аз неме болуп калат экен. Кенен. Акчасы 450 000. Каалаган размерде жасасаңыз болот. Мурабаха жолу дагы бар. 500 миңге чейин айыл банкта сүйлөшүп алсаңыздар болот. Телефон номерди коеюн, байланышка чыга бересиздер. Сизде бир сом акчаңыз жок, 500 миң сом менен келишим түзөсүз дагы. Каалаган размер жасасаңыз болот. Алымча кошумчасын кошосуздар. Аристон коюлган, күзгү жакшы, асты теплый. Мына бул жагы жуунуп туранчу, күзгүдөн бери коюлган. Бул өзү контейнер деп айттым. Капталына базолит, жанына базолит, үстүнө базолит, натяжной тартылган, электр чубалдар бүт баардыгы жакшы, эшиктер коюлган. Ош, Бишкек, Нарын, Талас, Көл, Чүй, жети областта байланышка чыга бересиздер. Каалаган цветте, каалаган размерде сиздерге жасап берет балдар. Байланышка чыга бересиздер. Мурабаха жолу бар дедим, айыл банк менен кеңири 500 миңде 5% алсаңыздар болот. Контейнерден жасалган үйдүн дарегине токтоло турган болсом, биз Фуркаттын круг боюнда турабыз. Мына жер круг желек турат, а. Алай, Чоң Алайдан, Өзгөн, Кара Кулжадан, Бишкектен, Жалал Абадтан кругка киресиз. Кругтан өтүп эле мына айыл банктын жанынан солго киресиз, мына эки этаждуу зданиянын эле жаны. Бул жагы болсо шаар, Ош. Оштон чыгып келесиз, кругка жетпей оңго буруласыз, мына эки этаждуу зданиянын эле капталга кирип.